Кыргыз Республикасының Коргоо министрлигинин алдындагы көчүрмөнүн даярдык башкармалыгы келе жаткан жалпы аял затынын майрамын урматына айымдар арасында спорттук мелдеш уюштурушту. Бул мелдешке Коргоо министрлигинин борбордук штабы менен башкы штабында иштеген кыз келиндер катышышты. Мелдеш 3 баскычтан туруп, айымдар эстафета оюндары, кол күрөш, стол тенниси боюнча күч сынашты. Ал эми кала стартоон аталган министрликтин полковниктери жана аскердик спорт клубунун машыктыруучулары түзүштү. Мелдештин жүрүшү чындыгында кызыктуу болду. Анда Коргоо министрлигинин алдында эмгектенишкен кыз келиндер жашкары дебей берилген тапшырмаларды так аткарууга болгон аракетин жумшап, өздөрүнүн шамдагайлыгын далилдеп, айтор жакшы оюн тартуулашты. Мен бул жерде эстафета боюнча катышып жатам. Курса азыр утам деп ойлодум. Айымдардын кол күрөш боюнча жарышы сынактын өзөгү болду көрүнөт. Адатта бул оюнда мырзалар күч сынап келишсе, мында табияттан назик келген айымдар бири-бири менен тирешишти. Катышуучулардын бардыгы биринчиликте эсеп жатканы байкалды. Бул көрүнүш таң калыштуу деле эмес. Жеңилүү узасын эч бир жан тапкысы келбейт да. Анткени менен оюнда жеңген бар, жеңилген бар демекчи, Коргоо министрлигинин кадр башкармалыгынын башкы адиси Сүйүмкан Төлөбердиева мыктынын мыктысы болуп чыкты. Бүгүнкү күндө жеңүүчү болом деп ойлогон эмесмин. Ушундай бир кудайдын буйругу болду окшойт. Жеңгенге туура келип калды. Ушул оюндарды уюштурган, Спартакиаданы уюштурган адамдарга чоң ыраазычылык билдирем. Мындан ары дагы ушундай оюндар көбүрөөк болуп турса деп ойлойбуз. Анткени чынында эле кызыктуу, өзүбүзгө да баягы ден соолукка жакшы го деп ойлойм да. Уюштуруучулардын айтымында бул мелдеш биринчи жолу өткөрүлүп жатат. Анткени менен сынакка катышуу максатында аттанган айымдардын саны арбын болгонун кошумчалашты. Спортту бир гана эркек атлеттердин арасында эмес, эркек бизде өтүп жаткан жоокерлердин арасында эмес, бул бизде өтүп жаткан кыздардын дагы арасындагы мелдештерди спортту пропагандалоо, булардын ден соолугун сактоо, булардын күчүрмөн кызмат кылган кийинки боло турган тапшырмаларды аткаруу үчүн бул спортту өткөрүп жатабыз. Жеңүүчүлөргө өзүңүздөр көрүп тургандай сыйлыктар, биринчи местага бул эстафета боюнча ценный подарки. Это айтып аткан себеби бул идиш аяк. Экинчисинде бул кыздар атыр кыздарга колдонулчу. Үчүнчү местага жана катышуучуларга, болельщиктерге гүл подарок этебиз. Алдыга койгон максатыбыз чоң. Бул иш чараны биз бул боюнча калтырбайбыз. Бул эмки жылкыга биз башка структуралардын кыздарын да чогултуп, ошолор менен дагы мелдеш өткөрүүгө даярбыз. Бул сынак оюндарын уюштурулуп жатканы жакшы көрүнүш. Бир жагынан элге жагымдуу маанай тартууланса, экинчиден сергек жашоого чакырат. Андыктан старт алган жакшы жөрөлгө өзгөлтүккө учурабай, улана берсе ашыкча болбос.